саламатсыңарбы балдар кайрадан силер менен жолукканыма абдан кубанычтамын анда эмесе қырғыз тілі сабагыбызды баштайлы Бүйінгі сауақты емгек, дайра білім кеме деген мақал менен Емгекте чалқып жатқан дайыраға дайрага тұрсақ, Білімді аңда сүз бара жатқан кемеге салыштырабыз ооба балдар адам баласы өмір бойы білім алып келет ошол алған білімінің жардамы менен жана талыкпаган эмгеги менен көп ийгиликтерге жетшет. адамдар білім жана эмгек менен көп ийгиликке жетишет деген сүйлөмгө көңүл буралы Бұл сүйлім ойды жайынча баяндаған жай сүйлөм Бұл сүйлімді бүткөн бир ой бар ошондуктан сүйлөмдүн аягына чекит коюлат бул сүйлөм сегиз сөздөн турат жана бир канча сөздөрдүн айкалышып тизмектелишинен түзүлдү алар кайсылар алар билим жана эмгек менен Білім жана эмгек менен жетет көп ийгиликке жетет Бұлар эмнелер деп арбалдар? балдар ооба бұл сөздөр жанан айқалышқан айкалышкан сөздөр а сөз айқашы деп айтағыз? Мұна ұшыл ушул жо беріш бериш үчүн бүгүнкү сабагыбыздын темасына киребиз бүгүнкү сабагыбыздын темасы сөз айқаштары. бүгүнкү сабакта сөз айқашын, жана сөз айқашындағы сөздөрдүн байланышын билесиңер Андай эмесе төмөндөгү сүрөттөргө көңүл бургула китеп окуучунун китеби саат кол саат демек китеп саат эле дей турган болсок анда кимдин же қандай китеп же саат экендигин біле албайбыз ал эми окуучунун же қол саат десек китеп окуучунуку екенін, саат колго таға турган саат экендигин анықтап білдік келгиле балдар Білім деген сөзгө маанилүү сөздөрдү таап көрөлү татыктуу билим жогорку билим терең билим жакшы білім, негизги билим тажрыйбалуу билим, билим болушу мүмкін. балким силер дагы башка сөздөрдү табышыңар мүмкін. демек бұл сөздөр мааниси боюнча айкалышып келди сөз айкашы деп мааниси жагынан жана грамматикалык жактан байланышкан эки же андан көп сөздөрдү айтабыз сүйлөмдөрдү сөз айкашына ажыраткыла адилет быйыл төртүнчү класста окуйт ал китеп оқанды абдан жақшы көрөт Жайқы каникулда көп қызықту китептерді оқыды. Бұл сүйлемдердегі сөз айкаштарын анықтап көрөлү Сүйлемдегі сөз айқаштарын анықташ үшін сүйлемді негізге ойды қамтып тұрған баш мүчілерді анықтавалышыз керек баш мүчілердің Soru verip manili sözürdü tavağız. Birinci sülümgü gönül buralı. Adilet bıyıl 4. klasda okuy. Bu sülümdün baş müçölörü adilet okuy. Kim adilet bu sülümdün esi? Adilet emni alat bu sülümdün bayan oçu. баш мүчөлөрдөн суроо беребиз канчанчы класста окуйт төртүнчү класста окуйт адилет качан төртүнчү класста окуйт быйыл төртүнчү класста окуйт демек бул жерден биз мааниси жагынан байланышкан быйыл төртүнчү класста окуйт төртүнчү класста окуйт деген сөз айкаштарын таап чыктык ал эми адилет окуйт деген сөз айкашы болбойт эмне себептен анткени баш мүчөлөрдүн айкалышы булар толук маани берет кийинки сүйлөмдөгү сөз айкаштарына көңүл буралы окуганды жакшы көрөт жакшы көрөт абдан жакшы көрөт ал жакшы көрөт бул баш мүчөлөр демек баш мүчөлөр сөз айкашынын милдетин аткарбайт балдар сөз айқашының тұтымындағы сөздерді аныктап алалы демек сөз айқашының тұтымындағы сөздер екеге бөлі. Негізге сөз жана бағының қыз сөз Негізге ойды білдірген сөз бұл негізге сөз деп аталат аны атайлап белгілеп алсақ бұл. ал эми негизги сөздүн осына жооп берген сөз Бұл қыз сөз болады. мисалы татықту білім, емне білім, бұл негізгі сөз қандай білім. татықту білім, бұл Бұл қыз сөз демек негізге маанини білдірген сөз бұл негізге сөз ал аға жо беріп тұрған сөз, бұл бағының қыз сөз болот Келгеле балдар төміндегі сөз айкашынын негізінде бағыныңқы түгөйлерді анықтап көрөлү адептүү бала бала кім бала бұл негізгі сөз Қандай бала адепті бала бұл бағыныңқы сөз мектептен келу, емне ғылу келу бұл негізге ойды қамтыған сөз Қайдан келу мектептен бұл багыныңкы сөз сөз айқашы қандайча жасаларына көңіл бұралы. анда төміндегі мисалдарды қарағыла. Жақшы оқыт, қоз китеп терең білім, чоң үй қашқа су. Бұлар маңелері бойынша байланышқан сөздір анткени буларда байланыштырган мүчөлөрү жок сабакты аткарды китепти алат эл жерин сактайт бул сөз айкаштары мүчөлөр аркылуу байланышты төмөндөгү сөз айкаштары кандай жол менен түзүлгөнүн аныктагыла чоң үй жолдун жээги деген сөз айкаштарын талдап көрөлү Емне үй бұл негізге сөз айқашы. Қандай үй чоң үй бұл баныкы сөз айқашы. а эми сөз айқашына көңіл бөлөлү Жолдың жегі эмне жегі Бұл негізге сөз эмненин жегі жолдың, бұл баыныңкы сөз Илік жөндемесінің мүчөсүнүн жардамы менен байланышты балдар келгиле анда эмесе баңкы сөздү коюп сөз айқашын түзіп, эки сапқа бөлүп жазалы биринчи сапқа мааниси боюнча байланышкан сөздерді, экинчи сапқа мүчөлөр менен байланышкан сөз айкаштарын жазабыз сілер бұл тапшырманы ийгиликтүү атқарды деп ишенем анда ишиңди текшерип көрөлү жылуу көйнөк акылдуу бала үч адам чоң таш бұлар маанилери боюнча байланышқан сөз айқаштар. Тодой бик, эненин мээрими абадай таза айылдын сүрөтү күндүн нуру бұлар жөндөмө мүчөлөрдүн жардамы менен түзүлгөн сөз айкаштары балдар демек сөз айкаштары ар сөз түркүмдөрүнөн да түзүлөт аны биз төмөнкү мисалдардан көрсөк болады. Қос китеп Емне китеп бұл негізгі сөз Негізгі сөз зат аточтон тұрды. Қандай кітеп? Қос бұл бағынқы сөз багынкы сөз сынатоочтон түзілді. Тодой бейік. Қандай бейік, негізгі сөз Негізгі сөз сынатоочтон тұрды қандай бейік, тоодой бейік. тоодой деген сөз бағының сөз алдағы сынат түзілді. түзілді. демек ұшу жерден жиынтық чығара тұрған болсоқ, сөз айқашының тұтымындағы сөздер арғайсы сөз түркүмдөрүнөн түзүлөт келгиле анда төмөндөгүдөй тапшырманы аткаралы Негізге сөздөрдү қойып, сөз айкаштарын түзүп дептериңерге жазгыла шаар келүү мектеп окуу ата мекен сүйүү чоң ата жардамдашуу көңүлдүү эс алуу булак суусу кандай сөз айкаштарын түздүңөр ооба өзүңөрдүн түзгөн сөз айкаштарыңар менен салыштырып көргүлө Шарға келүү мектепте оқу. ата мекенди сүйүү чоң атага жардамдашуу көңүлдүү эс алууга булактын суусу демек балдар бұл қандай түзүлгөн сөз айкашы деп ойлойсуңар ооба бұлар жөндөмө мүчөлөр аркылуу жасалган сөз айкаштары балдар келгиле сүйүктүү досум деген темада аңгеме жазып көрөлү андан беш сөз айкашын бөлүп көрсөткүлө аларга талдоо жүргүзгүлө алар сөз айкашынын кайсы түрүнө кирерин аныктагыла маниси боюнча байланышқан сөз айкашыбы же жөндөмө мүчөлөрдүн жардамы менен түзүлгөн сөз айкашыбы анда мен силерге үлгү катары төмөндөгүдөй тексті берем мен эң жақын досум менен бир класта окуйбуз эң жакын досум бул сөз айкашы ким менен Досым менен қандай досым менен эң жақын досым менен бағының багыныңкы сөз айқашы. Бір класта окуйбуз эмне кылабыз окуйбуз бұл негізге сөз Қайда окуйбуз бір класта Бұл Бұл қы сөз Азамат балдар Сілер тапшырманы егілікті атқардыңар анда балдар бұл сөздердің арасынан сөз айкашын тапкыла Бел эмгеги ары бери эмгектенди туылған жер бақтылу балалық, күз келди сары қызыл жалбырақ. сөз айқаштары қандай сөздөрдөн турарын қайталап алалы анда месе балдар сөз айқашының тұтымындағы сөздір негізге жана багыныңкы болып бөлүнөт Алдыңқы оқучу. Оқучу негізге сөз айқашы, қандай окуучу алдыңқы. Бұл баныңкы сөз айқашы. демек күй сабақта біз сөз айқашы туралы білімге е болдық. балдар анда бүгін сөз айқашы туралы қандай білімге ээ болдуңар Ова, сөз айқашы деп екі же андан ашық сөздердің маанилик жақтан же мүчөлөр арқылу байланышып келишин айтауыз. сөз айқашының тұтымындағы сөздер негізге жана қы сөздердің боларын білдік анда эмесе бүгүнкү алған билимиңерди турмушуңарда сабагыңарда пайдалангыла Кейінкі -кей сабаққа чейін, саламатта қалғыла